Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, жалпы жумурай журт, сак саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Өзгөн – Кара Кулжа негизги трассасынын боюнан сатыла турган эки жанаша жайгашкан жер тилкесинин шашылыш түрдө сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Баалары: бир жердин баасы 2 570 000ге бааланса, экинчи жер буюрса 3 200 000гө бааланууда. Ойбой, кымбат экен дебеңиздер, анткени ээси айтып атат, Өзгөн – Кара Кулжа негизги трассасынын боюнда, буну эми под бизнес кылып, каалагандай кылып иштетсе болот, курулуш материалдарын сата турган же чоң бир имарат, маркет салып, ушу соода тармагында дагы иштетсе болот деген өзүнүн сөздөрүнү айтып өттү. Документи биздин колубузда, дарегини түшүндүрүп, сиздерге айтып өтөлү, андан кийин жердин чек араларын, кайсыл жерде жайгашкандыгын сиздерге айтып өтөбүз. Биз, эгерде сиздер Өзгөндөн чыгып, Мырзакени билесиздер, Мырзакенин центринен оң тарапка бурулуп, түз чыгып келсеңиздер, бул ошол Кара Кулжага кеткен жол. Бул жагында, мына, Мырзакеден чыга бериш жеринде жолдун оң тарабында Россия нефть заправкасы орун алган. Ага ушу 100 метрдей жетпейсиздер, жолдун сол тарабында, тактап айтканда, документиндеги дареги Шамшик Койлубаев көчөсү 82/2 экен же 85/2 беле, айтоор ушундай жолдун эле боюнда жайгашкан. Сиздерге эми, жүрүңүздөр, ичкери кирип, бир катар маалыматтарды берип өтөлү. Негизи жакшы жерде жайгашыптыр, караңыздарчы, жалтыраган соп сонун асфальт төшөлүптүр. Бул Кара Кулжага чейин быйыл эле асфальт болду. Жакшы, эми жүрүңүздөр. Негизи мына ушул үйдүн алды тарабы сатылат, үй сатылбайт, достор. А бул жакта болсо, мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, казыкты кактырып, архитектор кызматкерлерин алып келип, бүт чек араларына тактап, документти тактап, мына, сиздерге даяр кылып турат, достор. Буюрса, документти так экен. Мына ушул жерден түз бул жагына кетет. Бул жакта ортолукта дагы бир жер бар, наркы четте дагы бир жер бар. Азыр эми картага сиздерге назарыңыздарды бурууну сунуштайбыз. Азыр биз мына негизги трассадан келдик. Бул үйдүн орду көк менен белгиленип турат, а бул ушул сары түстөгү участок 3, участок 4 сатыкка чыкты да. Азыр биз турган ортолуктагы жердин узуну 44,5 метр болсо, бул жагы 46,5 экен, туурасы болсо 16 метр экен. Ошондо, туугандар, ортолуктагы жер бул ушул казыктан бул жагына 16 метрди эсептейсиздер. 16 метрден кийин дагы бир жер бар, ал мына ушул узуну 46,5 болсо, бул жагы бир аз кууш болуп кетет экен, туурасы болсо 22 метрди түзөт экен. Жакшы, туугандар, эми мына ушул ортолукта турган, бул жагы 44,5, бул жагы 16 метрди түзгөн бул жер аянты буюрса 3 200 000гө бааланууда. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Жакшы сунушуңуздар, варианттарыңыздар болсо, берсеңиздер болот. Андан кийинки жанагы биз айткан кууш, бир аз кууш болуп кеткен жердин баасы буюрса 2 570 000 сомго бааланууда. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Чек арасы мына ушул, бул эмес экен, а мына ушул жерлерде. Ана, көрдүңүздөрбү казыкты? Мына ушул казыктан сиздер бул жагына эсептеп келе бересиздер, буюрса, 22 метрде. Ошол казыктан бул жагына 22 метрди эсептейсиз. Андан түз бул жагына бир аз кууш болуп кетет, тетиги сарайды көрдүңүздөрбү? Ушу сарайдын бурчтарына барып калса керек, берки бурчтарына. Бул жакта, мына, таза суулары чыккан, дайын турат буюрса. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, жакшы сууну чыкканын көрдүңүз, напор дадил, о, өтө сонун. Көрдүңүздөрбү, муздак таза булактын суусу чыгып турат, суу кеңири демек. Ошол эми, туугандар, кошумча бак дарактары бар экен бул жагында. Мына, айланасында тыт бар экен, чек араны айландырылып, тыт эгилген. Бул жакта өрүгү бар, алмасы бар, алманын эки үч түрү бар экен. Бул жагында жаңгагы бар. Мына ушундай, туугандар, чек аралары такталган, документи бар. Экинчи документ чөйрөдө калып кетиптир, тапчанда олтурдук эле. Буюрса, эки документи бар. 8 сотуктан 16 сотук жер тилкеси сатылат. Жолдун бою, под бизнес кылып иштетсеңиздер болот. Сиздерге бул жактагы чек араларын дагы бир катар тартып көрсөтөлү. Бул ушул туштарга чейин келсе, бул жакта болсо кичине канал бар, аны мына ушул жергиликтүүлөр жакшы билет. Жанагы ортолуктагы жердин үй менен, үй турган жер менен ушул ортолуктагы жердин чек арасы тетиги неменин ичинен, ортосунан бөлүнүп калат, имараттын ортосунан бөлүнүп калат экен, агайын туугандар. Ошол эми, эмне дейбиз, буюрса, сиздерге насип кылган болсун. Документтери так, биз сиздерге баардыгына төкпөй чачпай айтып бергенге аракет кылдык. Башында даректи бир аз ката айтып алыппыз. Бул Мырзаке айылы, Шамши Койлубаев көчөсү, 85/2 экен, 85/2. Ушу Мырзакеден чыга бериш болуп калат да. Ошондо жыйынтыктадык. Суу келген, свет келген, интернет кабелдер тартылган, түнкү жарыктандыруулар орун алган, мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын, сууга суу дагы, таза суу дагы кеңири. Чалып байланышып келе бересиздер, агайын туугандар. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз болгон болсо, анда ээсинин номери экран астында камтылган, чалып бир катар маалыматтарды алсаңыздар болот. Кайсы бир бактылуу инсанга насип кылар экен. Бул жердин суусу, таза суусу тетиги крант болсо, бул жактагы ортолуктагы жердин кранты мына ушул экен да. Буюрса, мынаны караңыздар, мына мындан деле суу чыгат да, чыгат. Мына чыкты, көрдүңүздөрбү? Суу аябай напордуу чыгат экен. Насип кылган болсун сиздерге. Аманчылыкта көрүшкөнчө, ээсине чалыңыздар. Буюрса, калган маалыматтарды ээси өзү берет. Ассаламу алейкум.